Keyinki sözdü bizde Sülüktü şarkımızda özgöçe özünün akындық өнөрү менен, ырчылыгы менен жана комузда ойносу менен эң негизгиси дастанчылык өнөрү менен өзгөчөлөнгөн көп кырдуу таланттын ээси, эки китептин автору Гүлсара Ражабалиева эжекебизге сөз узатайын, сөз сиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу Ырыспайдын ырларынын ышкуоздору. Ушундай иш-чараны уюштуруп абдан жакшы иш болуп жатат. Мына уюштуруучуларга ыраазычылык билдиребиз. Мен убакыттан пайдаланып ушул Ырыспай жөнүндө бир аябай эле мунун өмүрү, мунун турмушу өзү легенда да. Мен өзүмө тиешелүү жерин айтайын. Ырыспай Абдыкадыров ошо жаш кезинде 1961 жылы болсо керек. Менин ата-энем үйлөнүшкөн экен Ошто. Ошондо атам менен бирге окуган экен Ырыспай Абдыкадыров. Бир курста окуганбы, эки башка факультетте окушкан экен Ошто. Анан ата-энемдин тойго катышып калыптыр. Ошол апам картайганча бизде кашык вилкалар болчу эле да. Мындай жанагындай дат баспаган күмүш сымал. Анан апа ушуну этап кылгыла балдар деп апам ар дайым ошол кашык вилканы өзүнчө кашыктардан бөлөк кылып койчу да. Апа эмнеге ошону сактай бересиз? Бул вилкалар деле ошого окшош да деп биз айтсак апам айтат эле. Муну мага Ырыспай аяшым берген дейт эле да. А эмнеге апа качан берген десек, биздин тоюбузда кичине студенттер арасында ушундай ак той кылышкан экен Ошто. Ошондо кашык вилка белекке берген экен Ырыспай. Ошол кашык вилкадан азыр дагы үйдө бир-эки дамнасы калган да. Ушундай жакшы окуя болгон. Анан ушул тоюнда башында туруп, ырдап берип, жаштардын көңүлдөрүн ачып, ушундай жакшы иштер болгон экен да. Апам ушул жакшы киши эле, менин аяшым ырчы эле, бардык кыздар суктанышты деп айта берчү да. Бир ырма кула салып коюңуздар. Бул Ошко барганда, Ошко бир иш менен барып калганмын эми, өзүмдүн турмуштук иштерим менен. Сөзсүз ушул Ырыспайдын бейитине бурулам да. Анан Куран окуп коеюн деп бурулуп, ошол бейитинин тушуна барып, ошондо жазылган Ырыспайдын бейитинде ой толгоо. Анда кулак салып тыңдап туруңуздар. Кыбыраган жолоочу көп жол телен, тирүүлүктө болбойт окшойт бир челен. Куран окуп коюу үчүн бурулдум, бейитиңе жалгыз аяк жол менен. Тугумулар уулум жок деп кайгырып, куса болуп дала ийреп ыйлапсың. Көңүл улап башка сөзгө бурса да, иштен сызып кайгырыпсың, сыздапсың. Уккандардын кубат берер демине, ырларың бар жеткен муза чегине. Неге анан уулум жок деп кайгырдың, обондоруң уулуң элей эмне? Ышкыбоздор талантыңа табынар, ырларыңдын жан эргитер табы бар. Артта калган калың журтуң кыргызың, аккуулардай бүгүн сени сагынар. Коштоосунда сөз болуп, ырдап берсеңиз дагы да жакшы болот эле. Анткени ырчы, сиз комузчу, ушундай өнөрүңүздү дагы бир болуп койсок. Андан эсе баарыбыз көпчүлүк ушундай кызыгып, баарыбыз эле бул ырдын сөзүн билсек керек деп ойлойм. Махабатты урматтап деген Ырыспайдын чыгармасын аткарып берейин.